Жараткан Аллах табарыгы баарыбызга бир бөйрөк берген, а, альхамдулилля. Бөйрөк болгону 150 грамм экен. Канча грамм экен? 150 грамм. Бир суткада 8000 литр кан тазалайт экен. Урматтуу мусулман бир тууган. Бүгүн Кыргызстанда канчалаган бөйрөк иштебеген инсандар бар. Бир күн бир эже: «Балам, – дейт, – менин эң бактылуу күнүм туулган күнүм эмес, – дейт. – Бактылуу күнүм диплом алган күнүм эмес. Бактылуу күнүм эрге тийген күнүм эмес. Бактылуу күнүм балалуу болгон күнүм эмес. Менин эң бактылуу күнүм баламдын эки бөйрөгү иштебей калды, – дейт. – Иштебей калса, эмне кыласыз, билесизби? Бүгүн Кыргызстанда, мамлекетте жасалма бөйрөк менен канды тазалап, саараны, зараны чыгарып, каныңызды денеге берген бир аппаратка жатсаңыз, башкача айтканда, бир марта таара сындырганы барсаңыз, 6000 сом төлөйсүз. Жумасына үч жолу барасыз, 18 000 сом төлөйсүз. Бүгүн бир 600гө жакынды өкмөт төлөйт, дагы бир 700-800 кыргызстандык атуулдар, жердештерибиз, мекендештерибиз бөйрөк иштебесен аппаратка барат дагы, 6000 сомду төлөп, 5 саат эмеде жаткандан кийин каны тазаланып, кандан заһарды чыгарып, андан кийин «Ой, кудайыма шүгүр, өзүмө кеп калдым» деп, көзүдөгү шиши кайтып, буттагы шити качып, үйгө келет. Эми анын бөйрөгүгө башка бөйрөк салыш үчүн эң жакын атасы же энеси, бир тууган агасы, эжеси, бирөө бериш керек бир бөйрөгүнү. Бир бөйрөктү алып барып, операция кылып, атасынын же бирөөдүн бөйрөгүн коюш үчүн врачтар операциясына 30 000 доллар алат эң азы да. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, биз дааратканага барып, ошондой бошонгондо шүгүр кылдыкпы? Биз кала берсе дааратка кириштин адебин ham билбейбиз. Киргенде: «Аллахумма инни аузу бика минал хубси вал хабайс, Аллахым, мени жиндин ыргачысынан, жиндин эркегинен сактагын» деп кирип, туалеттен чыкканда: «Гуфранак, кечиримиңди үмүт кылам, альхамдулиллахи азхабал анил аза, мага ыза бере турган нерсени кетирген кудайыма шүгүр» деген дуаны ham билбейбиз. Бул эже айтат, бизге келип алып, бечара садака фитирден жыйнады, башкадан жыйнады. 30 000 ар кимде жыйыш оңой эмес. Акчаны жыйнап, баласыны Түркияга операцияга алып барды. Алып баргандан кийин дейт, «Өзүм бөйрөгүмдү биттасин бердим», – дейт. «Баламды бөйрөктү бергенден кийин операциядан чыкты. Үмүт кылып күтөм, – дейт, – качан эми өзү барып таарат тушатат экен деп. Бир маалда балам чай ичип, башка болгондон кийин: „Эне, мен мынаяка кирип чыгайын“ – деди эле, дейт. Келип алып, дейт, туалеттин эшигинде кулак салып, дейт, «Балам чурулдатат экен деп үмүт кылып турам», – дейт. Укпай 5 мүнөт өттү, болбоду. 6 мүнөт өтүп, өтпөдү. Бир 7-8 мүнөттөн кийин чур деп үн чыкты эле, дейт. Ыйлап, сажда кылып: «Эй, кудайыма шүгүр, ушу баламдын таара тушатканын уга турган күнүм бар экен, кудайыма шүгүр» деп, кудай таала көп көп шүгүр кылдым, дейт. Балам бир маалда чыккандан кийин, дейт, дагы эне билдирбей, дейт, дагы чай берем, суу берем, үмүтүм дагы барсын дейм, дейт, дагы ишенейин, дагы өзү эме кылып баштады. 2 сааттан кийин кайра барды, дагы барып кулак салам, дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, мына караң, бир бөйрөктүн ниматы канча экен? Бир шүгүр кыла алдыкпы? Биз бир күнүгө жок дегенде төрт жолу, беш жолу барабыз. Бир марта чыгып «Альхамдулилля, кудайыма шүгүр» дегенди билебизби? Караң, бир бөйрөк болгону 150 грамм, 8000 литр. Үйүңүздө эч нерсе монтип сууду сизге тазалап бербейт. Аллах тааланын берген ден соолуктары. Алланын берген ниматын айткын дейт. Алланын берген ниматын айтуу бул шүгүр кылып экен. Мына аксакал мага ондой жардам берди эле, кудайыма шүгүр, бул киши үй саганда жардам берди, өнттү мүнттү десеңиз, бирөөдүн кылган жакшылыгын айткандык эмне экен? Бул шүгүр кылып экен. Алланын берген ниматын айткандык бул шүгүр экен.